Эфирде жаңылықтар, студияда Мира Шукралиева, саламатсыздар ба. Кыргызстан 2017 жылы президенттік шайлы өткөрүүдө европалық өнөктөштөрүнө үмүт артат. Бул тууралуу өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев, тышкы ишмердүүлүк боюнча Европа кызматынын башкы катчысы Ален Ле Руа менен жолугушууда айтты. Анда Кыргызстан менен Европа биримдигинин кызматташуусундагы актуалдуу маселелер тууралуу сөз болду. Өлкө башчысы биримдикке жогорку кеңешке шайлоо өткөрүүдө биометрикалык технологияны колдонууга көмөк көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылык билдирди. Ошондой эле Кыргызстан алдыдагы президенттик шайлоодо да үмүт артарын белгиледи. Милдеттүү медициналык камсыздандырууну персонификациялоо керек. Мындай документти Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Алтынай Өмүрбекова сунуштады. Ага ылайык, ар бир жарандын айлык акысынан 1% милдеттүү түрдө анын ден соолугун камсыздоого кетет. Депутаттын айтымында учурда маянадан алынып жаткан 2% каражат милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун казынасына кетет. Башкача айтканда, аны бейтаптар гана колдоно алат. Эми тиешелүү мыйзам долбооруна ылайык, жарандын чогулткан акчасы анын ден соолугун чыңдоого гана жумшалат. Именно страховой принцип мы хотим, чтобы работал. Бул камсыздандыруу каражаты ар бир адамдын өзүнө гана жумшалат. Ошондо ар бир бейтап чогултан каражаты өзүнө кетип жатканын сезалат да. Кудай сактасын, адамдардын баары бир күндө ооруп калбайт. Демек камсыздоого акча чогула берет. Ал үчүн жылына атайын контракт түзүлүп турат. Мисалы, биринчи жылы бул сумма 2,5 000 сом дейли. Буга атайын кызмат көрсөтүү пакети сатылып алынат. Кийинки жылы бул каражат колдонулбаса 5 000 сом болот. Демек кийинки жылы дагы көбүрөөк кызматтарды сатып алса болот. Демек бул жерде атаандаштык так учёт. Кимиси жакшы дарылануу кызматтарын сунуштаса, эл ошого барат. Социалдык өнүктүрүү жана эмгек министрлигинде 8 коррупциялык зона бар. Муну коргоо кеңешинин алдындагы жумушчу топ аныктап чыкты. Ага ылайык, жемкорлукка шарт түзгөн дагы 22 жагдай бар экени белгилүү болгон. Эксперттик топ социалдык өнүктүрүү министрлигинин ишмердүүлүгүнө анализ жүргүзүп, төмөнкү коррупциялык тобокелчиликтерди таап чыккан. Алсак, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жөлөк пул төлөөдө. Жумушсуздарга социалдык колдоо катары бюджеттик каражаттарды бөлүштүрүүдө. Балдар менен иш алып барган уюмдарды каттоодо жана гуманитардык жардамдарды таратууда жемкорлукка шарт түзгөн жагдайлар бар экени аныкталган. Коргоо кеңешинин алдындагы жумушчу топ балдарды эл аралык асыроодогу коррупциялык көрүнүштөрдү баса белгилеген. Эми социалдык өнүктүрүү министри аталган зоналарды жок кылуу боюнча иш алып барышы керек. Эч кандай аракет көрүлбөсө жетекчини кызматтан алуу сунушу келтирилет. Социал-демократтар фракциясы премьер-министрге экотехинспекциянын жетекчисине сөгүш жарыялоо сунушун жөнөтөт. Бул тууралуу бүгүн КСДПчылардын отурумунда айтылды. Анткени жыйынга чакырылган Канатбек Муратбеков келген эмес. Күн тартиби боюнча жерге байланыштуу маселелер каралмак. Бирок инспекциянын жетекчисинин ордуна анын орун басары келип, Муратбеков өкмөткө чакырылганын айтты. Өз кезегинде фракция лидери Иса Өмүркулов атка минер эч себепсиз отурумга келбей койгону үчүн ага сөгүш жарыялоо сунушу берилерин билдирди. Мамлекеттик органдардын штаттык бирдиктерин ирилештирүү боюнча жумушчу топ ишин баштады. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Жумушчу топ мамлекеттик органдардын саны эмес, андагы кызмат орундарын кыскартуу боюнча иш алып барат. Анын алкагында министрлик жана башка мекемелерде бири-бирин кайталаган бөлүмдөр жабылат. Кече күнү финансы, эмгек, социалдык өнүктүрүү министрликтеринин өкүлдөрүнөн жана көз карандысыз эксперттерден турган жумушчу топ түзүлгөн. Оптимизация аркылуу бир гана иштеп жаткан адамды кызматтан кетирүү эмес, мекемеге иштин көзүн тапкан кадрларды алып келүү керек дешет депутаттар. Теманы Мерим Ташыбекова улантат. Бүгүнкү күндө аткаруу бийлигинде эмгектенген аткаминерлердин саны 45 миңден жогору. Алардын көпчүлүгү бирин-бири кайталаган милдеттерди аткарып келишет. Мындан улам соңку мезгилде өкмөттүн аткарган иштерине да аткаминерлердин саны боюнча да ачуу сындар көп айтылууда. Бул эле мисалы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин орун басарынын Ошто дагы кабинеттери бар, биякта дагы кабинеттери бар. Ошто дагы жардамчы шоферлору, ошол убакта биякта дагы жардамчы шоферлору бар да. Ошол сыяктуу мындай акчаны асмага кетирбеш үчүн кыскартууларга барыш керек. Бир министрге менимче чын эле 3-4 орун басардын эмне кереги бар билбейм. Алардын эмне иш кылып атканы дагы мындай белгисиз да. Ал эми айрым министрликтердин аты эле болбосо аткарган иштери байкалбайт. Бирок иштин натыйжасыздыгы бир гана кадрлардын көптүгүндө эмес, алардын сапатында дешет депутаттар. Мисалы өзгөчө айтып өтсөм, айыл чарба министрлиги. Бизде мисалы көпчүлүгү
айтат бул министрликтен эч кандай кылган жумушу жок, муну жок кылып эле койсок, кыскартып эле койсок болот деп. Экономика министри бардык разведчиктей алдын ала баарын тактап туруш керек. Тилекке каршы мен акыркы бир жылдан бери бир жаңы сунуш көрүлөкмүн. Бул маселени киргизсек, бул жерден ишкерлерибизге жеңил болуп калат, же болбосо карапайым элибизге бир топ жеңилдиктер пайда болот деген. Андай сунуштар жок. Баягы папка көтөрүп эле келип кетип, дежурный министр деле жогорку кеңешке келип кетип жүрүшөт. Өкмөттүн дарегине айтылган ачуусундар жаңы премьер-министрге жеткен көрүнөт. Сооронбай Жээнбеков өкмөттүн карамагындагы мекемелердин штаттык санын оптималдаштыруу боюнча тапшырма берген буйрук чыгарды. Бул үчүн өкмөттө атайын көз карандысыз эксперттердин курамындагы жумушчу топ түзүлдү. Жеке көз карандысыз эксперттердин катышуусунда ошол бир чоң топ түзүлүп, ошол топ ошол жанагы министрликтердин ичиндеги жанагы ошол өкмөттүн карамагына тийиштүү гана уюмдардын бул жерге күч органдар, күч түзүмдөрү кирбейт. Ошондон сырткары ошол биздин уюмдарды жана министрликтердин ичиндеги штаттык орундарды гана текшерип талдап чыгышат. Орундар пайда болуп калса, же болбосо баягы бир жыл иштеп жүрүп, же бир жыл бош болуп калган орундар болсо ошолорду жөнөп кыскартып коюшат. Бул иштердин аткарылышын көзөмөлдөө өкмөттүн аппаратынын биринчи орун басарына жүктөлгөн. Албетте, мындай аракет колдоого алаарлык. Бирок оптимизация десе эле министрлик менен ведомстволорду кыскартуу эмес, ал мекемелерге жумуштун көзүн таап, таасирдүү иштеп кете турган кадрларды алып келүү зарыл дешет эл өкүлдөрү. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС. Кадамжай районунун Майдан айылында Исфайрам дарыясына 4 жүргүнчү менен бараткан автоуна кулап кетти. Окуя түндө саат 11:00 чамасында катталган. Унаадагы 3 адам суудан чыкканга үлгүргөн, ал эми айдоочусу дайынсыз болууда. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары аны издеп жатышат. Эскерте кетсек, туура бир жума мурда эле ушул райондо катуу сел жүрүп, бир автоунаны агызып кеткен. Анын ичиндеги 5 адам каза тапкан. 3 жаштагы наристе азыркыга чейин табыла элек. Бишкекте энеси ур токмок алган 3 айлык наристе ооруканага жаткырылды. Маалыматтарга караганда, аны апасы мас абалында колунан түшүрүп алган. Ага кошумча сабагандыгы айтылууда. Анткени наристенин бети көгалы болуп калган. 3 айлык наристе эс үчүн жоготкондугу тууралуу маалымат алгач тартип сакчыларына түшкөн. Андан соң дарыгерлер чакырылып, ымыркайды кароого алышкан. Врачтар текшергенде наристе аябай ачка, кийимдери кире экени, андан тышкары баш мээси чайкалып жана ур токмок алганы аныкталган. Учурда бала ооруканада дарыланууда. Автоунааларга берилип жаткан жаңы мамлекеттик номерлердин сапатына нааразычылыктар пайда боло баштады. Интернеттеги социалдык түйүндөрдө сандар көрүнбөй, номерлер күнгө чагылышып жатканы сүрөткө тартылып, эски үлгүдөгүлөр менен салыштырылып көрсөтүлгөн. Бул маселе учурда кызуу талкууланууда. Белгилей кетсек, каттоо кызматы 2 күндөн бери автоунааларга жаңы номерлерди берип жатат. Бүгүнкү күнгө карата 1000ден ашык комплект сатылган. Анын басымдуу бөлүгүн бишкектиктер алышкан. Түркия Германиядагы элчисин чакыртып алды. Бул эки өлкөнүн ортосундагы мамилени бузуунун биринчи гана кадамы деди президент Реджеп Тайып Эрдоган. Ал Германия парламентинин өткөн кылымдын башында армяндардын жапырт кырылышын геноцид катары тааныган резолюция кабыл алганына нааразычылыгын билдирди. Эрдогандын айтымында бул чечим Түркия менен Германиянын алакасына олуттуу таасир тийгизет. Геноцид деп резолюция кабыл алуу өтө чоң жаңылыштык болду дейт түрк бийлиги. 1915 жылы 1,5 миллионго жакын армяндардын кырылышын буга чейин кеминде 20 мамлекет геноцид катары тааныган. Франциядан өшөрүлгөн жаандан суу ташкындап, миңдеген адам үйлөрүн таштап кетүүгө аргасыз болушту. Париж шаарын аралап өткөн Сена дарыясы акыркы 30 жылдын ичинде жогорку чекке жетип, музей менен метронун жабылышына алып келди. Калаада жамгыр 4 күндө бери тынбай жаап жатат. Суу ташкынынан улам Францияда 6000ге жакын киши эвакуацияланган. Кырсыктан 2 адам курман болгон. Акыркы саатка алынган маалыматтар мына ушулар. Жаңылыктардын толукталган чыгарылышы кечки саат 21:30 эфирге чыгат. Саламатта калыңыздар.